Ишчен жуурканга башты бекиткен, жан багып мештин түбүндө жатып алып жеп ичкен. Чак түшкө чейин ойгонбой, чакырган жерден кечиккен, тогурган жандай секирип, той десе чуркап жетишкен. Жаштар, уксаң айтайын ай, анда жалкоолук деген кесиптен. Ташбаканын үстүнө минип алган жалкоолук, уясына үңүлүлдүн кирип алган жалкоолук, эшигин ачпай эмгекке илип алган жалкоолук, периштени укпай шайтандын тилин алган жалкоолук, өткөрүп бекер жаштыктын күнүн алган жалкоолук, сөңкөгүн коюп өмүрдүн гүлүн алган жалкоолук, намаздан беш маал эринип динин алган жалкоолук. Аны сүйгөн адамдан анча эмес болот ден соолук. Төшөктөн турбай уктасаң, төрүңдөн бакыт кут качат. Каалабай эмгек кылышты, каалаган жакка бут басат. Аңгыча достор табышып алып, ийдеп кагышып, мурунга пияз жыттатат. Иленди жүрүп жалкоолук ичкилик менен кутташат. Акылын укпай колхоз деп атасы менен мушташат. Шапкесин бутка кийгизип, шайтандын оюн ишке ашат. Аңгыча жалкооң атынан алкаш деп наам учкашат. Коңурбайды жеңгенсип, коңурук тартып уктатат. Кутулган кандай ырахат, куруган уйкуң илдеттен. Түгөнбөс, бүтпөс уйкунун түбүнө түшүп ким жеткен? Көз ачпай өтөт өмүрүң көп окуп, көптү билбестен. Башыңа келсе шумажал, барбайм деп кайда качасың? Топурактан жаралдың, топуракка батасың. Кыямат кайым болгончо кыймылсыз уктап жатасың. Тирүүлүктөн уйкуңдун түгөткөн болсоң запасын, намазың жок окуган тозоктун күйгөн отунан ай, анан башыңды кайда катасың? Жалкооң эркек ордуна жакшылап баксаң бир уйду, айран, сүт, каймак, май менен ач кылбай багат бир үйдү. Эринип эмне табасың, элиңе кантип жагасың? Пайдасыз зыянга айланса бага албай катын баласын. Көкүрөк керип пайда жок, көк уйча болбой каласың. Жалкоолук менен жакырлык жакындар болот тамырлаш. Жалкоолук болсоң, агасы жакырчылык карындаш. Жалкоолонсоң, жакырлык артынан кетет, бат элең, аралыгы жарым жаш. Максатты койгон кишилер эч качан жалкоо болушпайт. Максаты жок иленди жалкоонун санын толуктайт. Багыты жок андайлар баштарын эч бир оорутпайт. Жүрөктө жалын барында жүгүрүп бутун жоорутпайт. Карылык каршы жеткенде кайран жаштык өткөндө кайгырып, ыйлап соолуктайт. Убакыт созбой эмгек кыл, ушул кез эртең жолукпайт. Максаты жок кишилер дарбазасы жок футболдой. Багыттап топту теппейсиң, баш аламан бут чоймой. Бар күчүң коройт тепкениң, бир дагы голго туш болбой. Максаты бар азамат мерген чың аткан жебедей, кадалат таамай жамбыга каршы учкан желди кенебей. Жетиш үчүн максатка мезгилге жабыш кенедей. Козголбой жатсаң, жалкоолук кол бутту байлайт желедей. Чыга албасаң желеден, чымынсың андан эримей. Тентибей элге кызмат кыл, тең болсун десең телегей. Адал болсун ыйманың, ак болсун элге кылганың ай, ал ошоң алдейин сүйгөн энени. Жата берсең эринип, жан башыңды талытат. Кан чуркабай денеңе канча көп оору жабышат. Жаш туруп денең морт болсо, жаштыгың нени жарытат? 30дан оро корбогон 40ында кылыч чабалбайт. Эл жерин багыш кайдагы багылбай, катын балдарың өз жанын дурус бага албайт. Кытайдан келген товардай кыздарга жөндөп жага албайт. Жалгыз айтар жообу бар, замандың оор деп жамандайт. Кубалап душман атпаган, кытайга үркүп качпаган, тынччылык ушул замандайт. Алланын берген өмүрүн акыл эс менен пайдалан. Наристелер канча өттү төрөлгөн күнү жайраган. Дени сак, күч бар жаш туруп эрингендерге арданам. Эч кимге тийбес зыяны, максатың болсун кармаган. Бел жорутмак иш бизден, берекесиң Алладан. Десек болот бейиштин эненин таман алдынан. Толготуп бизди төрөгөн, 9 ай багып кардынан. Жонуңа жөө көтөрүп, Меккеге барып келсең да, кутулбайсың карзыңан. Анда кантип кутулдук? Ааламды түгөл жараткан Алла Таала парзынан. Кутулуугаң алардан курган өмүр адамдас. Жаннаттан бизге нур болчу, жакшы ишибиз андандас. Өлүмдөн кийин чын дүйнөң өтсө, өмүр кайра жаралбас. Аракет кылып жатпого, карыздын баарын актоого. Ай, ошо жетишсек экен заманда.